Бул долбоорун алкагында ошо фактчек KG деген сайт иштеп баштады. Негизи эле бул фактчекинг деген түшүнүк бизде Кыргызстанда азыр-азыр гана пайда боло баштады. Фактчек деген бул маалыматтарды текшерүү дегенди түшүндүрөт. Мисалы, азыркы күндө ошо замандын талабы болуп калбадыбы? Фейк аябагандай калп маалыматтар аябагандай тарап кетти. Кыргызстанда дагы, анан кийин ушу маалымат согушу жүрүп дүйнө жүзү боюнча, анан Кыргызстанга дагы мисалы дүйнөлүк ар кандай туура эмес калп маалыматтар дагы жетип жатат. Ал эле эмес, Кыргызстан ичинде дагы ушактын негизинде же ар кандай бирөөнү каралоо максатында же болбосо жөнгө адамдай социалдык маңыздагы ар кандай маалыматтар дагы ошо калп фейк маалыматтары аябагандай тарап жатат. Азыркы күндө мисалы жөнөкөй адамдардын жашоосунда бул маалыматтар мисалы WhatsApp, социалдык түйүндөр аркылуу дагы мисалы көп кездешет да. Ушул FactCheck.kg сайтында иштеген журналисттерге кайрылса болот, адамдар дагы ушул фейк маалыматтарына күбө болгон адамдар ушул маалыматты текшерип бериңизчи деп бизге кайрыла турган болсо, биз ушул маалыматтарды текшерип беребиз. Жалпы маалымдоо каражаттарынын журналисттерин, ошонун ичинде жөнөкөй колдонуучулар, интернет колдонуучуларына дагы көп мындай колдон келишинче көбүрөөк маалыматтарды берип, ошо фейктерди кантип текшерүү керектигин үйрөткөнгө аракет жасайбыз.